Нагима Шабутоева Бекборбиев сүйүктүүсүнүн колун сурады. Кыргыз эстрадасынын эл артисти Бекборбиев жаш ырчы Назима Ратбекованын колун сурадыбы? Бул тууралуу ырчынын мурдагы менеджери катары таанылган Нагима Шабатоева өзүнүн социалдык тармактагы тарыкчасына билдирүү жайгаштырган. Видеонун алдына Шабатоева: "Бүгүн баарыңар менен маанилүү маалыматты бөлүшөм. Кыргыз эстрадасынын эл артисти Бек Борбиев жана анын сүйүктүүсү, ой, кечиресиздер, жөн гана солисткасы Назима Ратбекованын туулган күнүндө колун сурап жаткан видеосу" деген комментарий калтырган. Учурда Бек Борбиев менен ырчы Назима Ратбекова мурдагы менеджери Нагима Шабутоеванын мындай билдирүүлөрүнө I see my future. Сен алам деп улуктум, улуу кызым окуп калганда, эй, үчүнчүсү төрөлүп, ак бешик.